Туугандар, Талас шаарынан жакшы жерде жайгашкан жер там сатыкка чыкты. Ичинде баардык эмеректер менен калып атат. Некрасова көчөсүндө жайгашкан, Кирова көчөсү менен кесилишет. Бул жагынан Оторбай, Фрунзе көчөсүнө чыкса болот, мал базарга жакын жерден. Видеону алыстай туруңуздар, силерге тамдын ичин сыртын толугу менен тартып беребиз. Участок 7 соток, документтер жайында, тамдын узун туурасы 9га 10. Ошондой эле бул көчөдөн таза суу, канализация өткөн, там сырты АМК болгон, пластик айнектер коюлган. Ошондой эле тамдын артында бош огороду, сарайы, складтар менен. Тамдын ичине көңүл буруңуздар. Үйгө түз эле киргенде бул жери коридор, бул жагы кухня жана сол жагында душевая. Үйгө суу кирген, ысык суу, муздак суу бар, раковиналар коюлган. Бул жагында душевая кабинасы жана бул жагына киргенде оң жагында эки бөлмө бар, эки уктоо бөлмөсү. Бул жагы ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Үйдө паровой отопление бар. Бул жака тамак аш иче турган бөлмө, бул жакта спальня кылып койсо болот. Бул жакта дагы бир чакан уктоо бөлмөсү бар экен жана бул жагы зал, туугандар. Тамдын ичин көрсөттүк. Бул жак тамдын арты, туугандар, бош огороду, сарайы, бул жагында склад, погреби дагы бар. Көргөнүңүздөрдөй, там жакшы абалда, келип эле жашасаңыздар болот. Тамдын дубалы дагы бышпаган кирпичтен салынган, сөөгү бекем там экен, сокмок эмес. Жана жакшы жери, туугандар, мектеп, бала бакчага жакын жерден. Бул Оторбай көчөсүндө номер 7, номер 6 орто мектептер жайгашкан. Кыздар себаттын жанында болуп калат жана бул тарабынан ипподром, мал базардын жанында. Баасы 65 000 доллар, сүйлөшүүлөр болот. Кимге кызык болсо, төмөндөн номерге чалыңыздар. Тамдын так тарыхын түшүндүрүп берели, туугандар. Там ушул Некрасова көчөсүндө жайгашкан, азыркы аты Койчукулова. Кирова көчөсү менен кесилишет. Бул светофордо Оторбай көчөсү. Талас шаарынын базарына, центрине да жакын болот. Ушу Некрасова көчөсүнө кирип, аяк жагына чейин айдаганда жолдун оң жак бетинде 266 номурдагы там.